Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Салам достор, бүгүн биз Бусурманкул Абдибайыт уулунун боло турган жаңы беттеши тууралуу сөз кылабыз. Каналга катталып пикирлерди калтырып туруңуздар. Алай каймана аты менен таанымал болуп, өзүн мыкты жагынан эбак эле көрсөтүп койгон Бусурманкул Абдибайыт уулу 10 август күнү Eagle FC уюмунун алкагында Бишкекте жарым жеңиш салмагында чемпиондук корун коргойт. Ага каршы Орусиянын Дагестан Республикасынын мушкери Расул Магомедов чыга турганы көптөн бери белгилүү. Анткени биздин мушкер аны менен февраль айында эле мушташмак. Ошол кездеги атаандашы казакстандык Жасулан Акимжан жаракат алып чыга албай калган соң каршылаш алмашып, бирок Бусурманкул өзү да беттешке бир күн калганда ооруканага түшкөндөн улам болбой калган. Буга себеп катары кийин Абдибайыт уулу өзү айткандай, Дагестанга барып 2 ай машыгуу дайындыктарынан өтүп, Кыргызстанга келген соң ооруп калган. Мындан улам командасы менен бирге диетолог, дарыгерлер менен кошо антибиотиктер менен дарыланууну туура көрүп, 10 күндө алыш керек болгон дармектерди 5 күндүн ичинде ичкенин белгилеген. Ушул себептерден улам беттешке бир күн калганда салмак кууп жаткан кезде жүрөгү ооруп ооруканага түшкөн. Эми бул жолкусунда бардыгы жайында болуп, Бусурманкул өзүнүн мыкты спорттук формасында чыгат деп күтөлү. Бул анын Eagle FC уюмундагы корун коргоочу биринчи беттеши болгондуктан чоң жоопкерчилик турганы талашсыз. Башкача айтканда, кыргыз мушкеринин карьерасын аныктап койчу мүнөздөгү беттеш. Анткени корун коргой алса, океан артына кетүүгө мүмкүнчүлүктөр ачыла турганы айтылып келет. Курагы да 30га таяп бараткандыктан UFC уюмуна бара турган убакыт келмек түгүл өтүп бараткандай. Ошондуктан ката кетирүүгө мүмкүнчүлүк жок деп эсептейм. Ал эми дагестандык Расул Магомедов ушул жылдын 18 февраль күнү Eagle FC 45 мелдешинде негизги беттештин алкагында Абдурахман Китинабасов аттуу мушкер менен чыгып, калыстардын ажырым чечими менен жеңиштелип кетип, убактылуу чемпиондук курга ээ болгон. Демек Бусурманкул менен боло турчу кармаш курларды бириктирүүчү беттеш. Расул Магомедовдо 11 жеңиш, 3 жеңилүүсү бар. Бусурманкул нокаутка кетирип чемпиондук курду жеңгендеги мушкер Руслан Яманбаевке 3 бурчтук муунтуу ыкмасына түшүп жеңилип калган. Бусурманкулдун профессионалдык рекордунда 14 жеңиш, 3 жеңилүүсү бар. Бул беттеште фаворит катары биздин спортчу аталып жатканы менен каршылашы да оңой эмес. Жыйынтыгын күтө туралы, биздин спортчуга ийгиликти гана каалайбыз. Я Бусурманкул Абдибайыт уулу, сын кыргызского народа. Это мое время, и я буду двигаться вперед. На моих плечах пояс чемпиона, и это большая ответственность. Я Расул Магомедов, сын города Дагестан. Я брал чемпионский пояс еще до того, как Бусурманкул даже появился в этой лиге. Я готов устроить в клетке настоящую рубку. Дагестан – это родина чемпионов. Я подтвержу это звание. За мной целая страна. Я сделаю все, что в моих силах, чтобы порадовать свой народ.